Жалал Абад мамлекеттик университети, Жалал Абад колледжи, табигый техникалык бөлүмү, химия окутуучусу Жалилова Анаргүл. Саламатсыздарбы! Бүгүнкү сабактын темасы — металлдардын касиеттери. Азыркы учурда 118 химиялык элемент белгилүү болсо, алардын ичинен 85тен ашыгы металлдар. Шарттуу түрдө металлдар активдүү, өтмө, жеңил жана оор болуп бөлүнүшөт. Силер көрүп тургандай, мезгилдик системада көк түстөгү элементтер бул металл элементтери болуп саналат. Металлдар мезгилдик системада алган орду. Металлдар биринчи, экинчи, үчүнчү топтун негизги топчосунда, ошондой эле биринчи топтон сегизинчи топтун жардамчы топчолорунда жайгашкан. Металлдардын сырткы энергетикалык деңгээлинде 1ден 3кө чейинки электрон бар. Металлдар аз сандагы валенттик электрондорун берип, калыбына келтиргичтер. Металлдардын кычкылдануу даражасы 0дөн +3кө чейин төмөнкү, +4төн +8ге чейинки жогорку даражаларга ээ болушат.